2020 жылдын 23 мартынан 1 апрелине чейин Кыргызстанда элди жана туракчай фондун каттоо жүргүзүлөт. Эл жана турак жай фондун каттоо өлкөдө биринчи жолу электрондук түрдө өткөрүлөт. Ал үчүн каттоо бөлүмүнүн координатору, инструктор көзөмөлдөөчү жана каттоочу адистер жумушка тартылат. Учурда эсептөөчүлөр электрондук жана мобилдик тиркеме аркылуу каттоо боюнча окуудан өтүшүдө. Андан соң ар бирине өздүгүн тастыктоочу күбөлүк берилет. Бул катталуучулардын өзү тууралуу маалыматты кооптонбой берүүсүн шарттайт. Өзүнчө төс белгиси болот. Ушу төс белгисинде аты жөнү прозрачный витинде бир биринчи экинчи сөз айткандай жабылып турат, өзүнүн сүрөтү болот. Анан баягы бизде кичинекей бир маалыматта кетип атат, биздин машинисти алып кетип атат деп биздин переписчик деген обязательно документ колунда болуш керек. Анан сиздер деген жашаган сурап эмесе обязательно сизге көрсөтүш керек. Сизден бир да документ сурабайт. Инфоком мамлекеттик мекеменин жардамы менен ишке ашырылуучу эл жана турак жай фондун каттоо иштерин электрондук форматта 25 000 кызматкер жүргүзөт. Өнөктүк учурунда жарандардын үй бүлөсү, жашаган жери, киреше булагы тууралуу маалыматтар алынат. Муну менен бир гана жарандардын так санын аныктабастан, калктын социалдык абалында билүүгө болот. Биринчи формада өзүңүздөр билгендей, каттала турган адамдардын тизмеги келтирилген. Экинчи баракта калк формасы, бу ошо ар бир катталган тизмекте орун алган адамдар боюнча толук маалымат. Үчүнчү каттоо барагы турак жай фондун камтыган. Бул жеке эле ушу адамдын санын билүү эмес, ушу биздин элдин жашоо шартын аныктоо үчүн дагы ушу форматтагы суроолор камтылган. Эл каттоонун кагаз түрүндө эмес электрондошуусу калктын жашаган жеринен эмес башка аймакта туруп катталуусуна шарт түзөт. Эң башкысы каттоо учурунда катталуучунун өздүк документтери талап кылынбайт. Сурамжылоо 32 түрүндө болмокчу. Андан соң жеке маалыматтар атайын программанын негизинде иштелип чыгып коргоого алынат. Бирок калк арасында электрондук каттоого ар тараптан көз чаптырган жарандар жеке маалыматтарынын бурмаланып кетүүсүнө чочулашууда. Кооптуусу болот, сөзсүз болот. Анан ар кимдин өзүнүн таандык немеси болуш керек болчу. Коопту. Акот болсо кооптуу эле. Мисалы шайлоого барганда менин аркамдан бирөөгө шайлоо кетет менин аркамдан эми барбасам эле. Ошо кооптуу. Эми кооптонуу деле жок. Жасап аткандардын иштин баары эле жакшы. Иштеп башталат, анан кийин кандай болот аны ким билет, анын убакыт көрсөтөт да. Азыр болсо баары тең эле бир жакшы нерсе, жаңылык кирели дейт. Анысы деле туура деп келебиз, анан кийин жакшылык болсо экен болду, аты башка. Кагаз түрүндө мындай адамды мындай көрүп эме кылган жакшы, каттаган жакшы да. Анан электрондуу деген эми ар кандай болуп, азыр электрондуу менен интернет менен ар кандай нерселерди жасап атышпайбы? Каттоо учурунда Кыргызстандын жарандары чет өлкөдө болсо, ал жакындарынын берген маалыматы боюнча каттоого алынат. Бирок бир жылга чейинки убакытта гана. Белгилей кетсек, 2019 жылдын башына карата Кыргызстандын туруктуу калкынын саны 6 390 000 адамды түзгөн. Алмаш Параталиева, Бакыт Кошалиев, 5 канал.